Ассалому алейкум, достор! Чэнду шаарына бүгүн келдик. Ушул жерде Ауди менен BMW чыккан шаар болуп эсептелинет. Ушул жактан бүткүл БМВлар, Аудилер ушул жактан салабыз. Азыр өзүбүздүн чогуу иштешкен партнерубузга келдик. Биздин Талант байкебиз экөөбүз чогуу келдик. Азыр болсо ушул төлөп өтмө жолдо кетип баратабыз. Аэропорттон түшүп, баягы Кытайда бензин канча эле дегендерге, чогуу иштешкен фирма кыргыз желеги менен дос алыптыр жана айдаган унаасы жана Денза D9 деген унаа, Кытай маркасы. Достор, мына Кытайда Чэнду шаарындагы 92-эме, жети бөлүк 54 юань болот экен тыйын, 1 литри. Бул 90 канча дедиңиз? 98 сом болот жана 264 юань болуптур. Буну общий 35 литр куйдук. Бизде баалар азыр кандай? Жана мына өзүңөр көргөндөй, 98, жети, 8,75, 95 болсо 8 юань болуп атат бул жакта баалары. Достор, кимге BMW жана Ауди кызыктар болсоңор жана Volkswagen унаасы, бизге жазгыла. Биз ушулардын баарын, жаңы унааларны ушул жактан өз убагында алып келип беребиз.